Күнгө жекшемби, апрелде жаңылыктар, мен Самат Кашканов, саламатсыздарбы. Бүгүн Кыргызстанда дагы 26 кишиде коронавирус аныкталды. Региондорго бөлүп карасак, Жалал-Абад облусунда 13 киши, Ош облусунда 6 учур, Чүй облусунда 2 киши, Бишкекте 4 жана Нарын облусунда 1 адамдан коронавирус чыкты. Жаңы катталган 26 кишинин жанындай контакт болгон адамдардын азыр биздин адистер изилдеп, биринчи этап, экинчи уровень деген ошо контакт жарандарды азыр изилдеп, анын бардыгын обсервация жана үй карантинде азыр жайгаштырып атабыз. Ошол жанагындай коронавирус деген диагноз коюлгандан кийин ошонун ичинен азыр ооруканада бардыгы жатат. Ушуну менен Кыргызстанда жалпы 84 кишиде коронавирус аныкталды. Азыркы учурда 3 бейтаптын абалы оор. Алар реанимация бөлүмүндө жатышат. Оорулуулардын саны боюнча Жалал-Абад облусу алдыда 39 киши, Ош облусунда 33, Чүйдө 10, Баткенде 1 жана Нарын облусунда 1 киши. Ысык Көл, Талас облустарында каттала элек. Түштүк регионго бүгүн дарыгерлердин мобилдик тобу жөнөтүлдү. Бүгүн эле күнүтүнү кызмат кылып жаткан Ош облусунун клиникалык ооруканасынын дарыгерлери элге кайрылуу жасашты. Саламатсыздарбы мекендештерим. Биз Ош областык клиникалык оорукананын жумушту бөлүмүнүн жамааты күнүтүнү дебей, бир жумадан бери бала чака дебей, үй бүлө дебей мына сиздердин ден соолугуңуздар үчүн күрөшүп иштөөдөбүз. Биз силерден суранып кетет элек, үй карантин туура түшүнүп, туура кабыл алып, эшикке чыкпай отуруңуздарды суранабыз. Жана ошондой эле өздүк гигиенаны туура сактаңыздар. Бишкекте медициналык кызматкерлерди транспорт менен камсыз кылууга 350 унаа тартылды. Бул тууралуу Саламаттыкты сактоо министрлигинин ыкчам штабынын жетекчисинин орун басары Касымбек Мамбетов билдирди. Бул арада волонтерлор дагы өз кызматын сунуштап, дарыгерлерди ташып жатышат. Рахмат волонтерлорго. Ушул адамдар барчын Кыргызстан астыга жылып атат. Рахмат, ушуну ким уюштурса дагы. Да бул жок болсо үйүшкө кам кетебиз. Жыл терең ыраазыбыз. Жалпы жонунан 8000ден ашык киши учурда дарыгерлердин кароосунда. Бүгүн Талас облусунда 45 кишинин анализдерин жыйынтыгы келип, алар таза болуп чыкты. Республикалык штаб элди көчөгө өтө зарылчылык жок чыкпоого чакырууда. Бирок ага карабай тартип сакталбай жатат дейт комендантура. Коменданттык саатта бузулуп түндө Бишкекте эле 119 киши кармалды. Бишкек шаарынын аймагында өзгөчө кырдаал учурунда коомдук коопсуздукту сактоо максатында бардыгы болуп 120 пост коюлду. Комендант саатынын учурунда 1000ден ашык ички иштер органдарын жана куралдуу күчтөрүн өздүк курамы кызмат алып барып атат. Комендант саат жарылгандыгына карабай коюлган талаптарга баш ийбей көчөдө жүргөн 119 адам кармалган, анын ичинде 104 эркек, 15 аял. Алардын ичинен чет өлкөдөн келген жарандар 5. Азыр бул илдетке бир гана бийликтин тартиптерин аткаруу менен гана туруштук бере алабыз. Күчөтүп жиберсек биздин медицинабыздын алы келбей калаарын баарыбыз эле түшүнүп турабыз. Андыктан үйдөн чыкпай сакталалы. Кыйын деген өлкөлөрдүн медицинасы күрөшө албай жатат. Италияда эле коронавирустан каза болгондордун саны 10000ден ашты. Соңку сутка ичинде эле бул өлкөдө 889 киши каза болду. Бул Италиядагы бейтапкана. Бейтаптардын баары жасалма дем алдыруучу аппаратта жатышат. Бул коронавирус менен күрөшүүдөгү негизги ыкма. Көпчүлүк бейтаптардын башка оорулары козголууда, жүрөгүнөн приступ берген, анан коронавирус да табылган. Бул бейтапты өзүнүн оорусу боюнча башка бөлүмгө которо албайбыз. Башкаларга вирус жуктурушу мүмкүн. Аскер унааларына коронавирустан мерт кеткендердин сөөктөрү жүктөлгөн. Катар тизилген унаалар крематорийге сапар тартып жатышат. В настоящее время нам привозят. Учурда күнүнө 25 табыт алып келип жатышат, бирок биз 12'ни эле кабыл алабыз. Азыр орун бошотуш үчүн бир канча күнгө жабылганга аргасыз болууда. Бизге бардык борбордук Италиядан табыттар келип жатат. Табыттарды коёрго орун жок, убактылуу чиркөө ичине сактаганга аргасыз. Италияда 100000ге чукул адамдан коронавирус табылган. Илдеттен көз жумгандар саны боюнча дүйнөдө биринчи орунда Италия. Акыркы суткада эле 900дөй адам жан берген, жалпы 10000ден ашык жаран өмүрү менен кош айтышты.
Өпкөсүнө айнек толуп калгандай жөтөлгөн бейтап Лондондогу ооруканада жатат. 39 жаштагы айым коронавируска кайдыгер караоого чакырды. Эгер кимдир бирөө дагы деле ойлонуп жаткан болсо, өмүрүңөргө коркунуч жаратпагыла, мени көрүп жатасыңар. Силерге чындап кыйынчылык жетсе, менин ордумда болуп каласыңар. Улуу Британияда да коронавирус күч алды. Ал жакта жасалма дем алдыруучу аппараттар жетишсиз болууда. Мен кече Улуу Британиянын президенти Борис Джонсон менен сүйлөштүм. Мен саламдашканда эле дем алдыруучу аппаратка муктажбыз деди. Улуу Британия сыяктуу эле көптөгөн өлкөлөргө жасалма дем алдыруучу жабдыктар керек. Бул эң оор жана кымбат жабдык. Бизде чукул арада жетиштүү болот деп ойлойм. Башка өлкөлөргө да желдетүүчү аппараттар менен жардам бере алабыз. Алеми АКШ'да да коронавирус 121 миңден ашык жаранга жуккан. Учурда дүйнө жүзү боюнча эң бийик көрсөткүч ушул. 2000ден ашык адам наут болду. Ошентип АКШ менен Италия коронавирус жуккандар саны боюнча Кытайдан алдыга чыгып кетти. Кытайда 80 миңден ашык жаран илдет менен күрөшүүдө. Андан кийинки орунда Испания. Авал курч 72 миңден ашык адамдан коркунучтуу илдет табылып, 6 миңге чукулу дүйнө менен кош айтышкан. Ал эми Германиянын Вольсбург шаарында карылар үйүндө 12 адам коронавирустан наут болду. Дагы карылар үйдүн 72 жашоочусунан вирус табылган. Буга чейин башка шаарында 10 карыя жугуштуу илдеттен көз жумганы кабарланган болчу. Иранда да коронавирус жуккандар арбы баратат. Ишканалардын баары жабылды. Биз үйдө болуп жатабыз. Вирустун мындан ары тарашына жол бербешибиз керек. Жеке тазалыкты сактап жүрүү керектиги айтылган. Оору менен күрөшүүдө эң жакшы ыкма үйдө болуу. Ова, коронавирусту алдын алуудагы эң жакшы ыкма үйдө болуу. Италиялыктар өз кезегинде карантин талаптарын сактабай жатып, илдетти жайылтып жибергенин өкүнүү менен айтып жатышат. Коркунучтуу илдет дүйнөнүн 177 өлкөсүнө тарап, жалпы 600 миңден ашык жарандан илдет табылган. Учурда Кыргызстанда вирус 84 адамдан табылды. Бийлик 3 шаар, 3 районго өзгөчө абал киргизип, 1 айлык карантин жарыялаган. Тилекке каршы көчөдө эң эркин илдеп жүргөн жарандарды көрүүгө болот. Италиянын жолун басып калуу коркунучу бар. Дарыгерлер жетишпей калышы мүмкүн. Бизде жасалма дем алдыруучу аппараттар дагы тартыш. Болгону 24 даана. Жагдайды эске алып үйдө бололу. Ал арада Москванын Шереметьев аэропортунан мекендештерибиз менен атайы борт учуп келди. Элчиликтен билдиргендей, аэропорттогулардын бир бөлүгү самолетко батпай калышты. Алар Москвадагы хоспистерге жайгаштырылып жатат. Ошол жерде 5 күн жүрдүк. 5 күн ичинде биз баягы ачуу келсе акыл кететтен болдук. Ошо сиздер менен жаман жакшы айтышканга чейин бардык. Жаман сөздөрүбүздү деле айттык чындыгында. Ошонун баарына чыдап, жаман сөздөрүбүздү көтөрүп, дагы да болсо бизди колдоп, 50 жеримдеп иштеп, мына бүгүн буюрса бизди Кыргызстанга узатып жатасыздар. Биз дагы буюрса аман эсен барып жетип алалы. Жерибизге сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Биз мына 5 күндөн бери ушу аэропортто, Шереметьев аэропортунда отурдук эле. Аллага шүгүр, бүгүн учуп кетип баратабыз. Мынау жалаң өзүбүздүн кыргыздар. Ал эми Новосибирсктин аэропортунда калган жарандарыбыз бүгүн ачкачылык жарыялашты. Алар бийликтен алып кетүүнү суранышып, анализ тапшырып, обсервацияда жатып, бардык талаптарды аткарганга даярбыз деп жатышат. Биздин бир туугандарыбыз, ата энебиз, балдарыбыз күтүп атат. Биз да кеткибиз келет элибизге, жерибизге. Бул жерден оору ар түрлүү оорулар менен келип атат. Биз ооруп калышыбыз мүмкүн. А биз эмнеге биз кете албайбыз? Бизди эмнеге алып кете албайсыңар? Өзүбүздүн элибизге, жерибизге. Кичине ушул жөнүндө ойлосоңор болмок. Меня умерла мама. Ой, еду, но уже не успела до похорон. Ну, соответственно, уже как могу тороплюсь, пожалуйста, пропустите нас домой. Скажите, что происходит? Сиздерден суранарыбыз ушул Новосибирде
жаткандарды алып кетиңиздер. Сиздер менен өтүнүч, бизде дагы бир туугандарыбыз, бала чакабыз чыдамсыздык менен күтүп жатышат. Биз болгон акчабызга тамак ашты сатып алып жедик и өзүбүздүн буюмдарыбызды ломбардка кой уже биз алып ой акчабыз деле жок кеткеничи бизге жардам берип бизди алып кетиңиздер. Ошону суранабыз. Депутаттар, президенттер эмне кылып отурасыңар ушул 200 карапайым элди карабастан? Кайсыл жакты карап отурасыңар? Карантин деп эле эмне адамдарды ушул бөтөн элге, бөтөн жерге таштап коесуздарбы? Башка өлкөлөр мынакей өздөрүнүн жарандарын эч качан калтырбастан өздөрүнүн жанынан акча төлөп болсо дагы алдырып атышат. Эмне себептен бизди 200 адамды алып кеткени силердин күчүңөр жетпейт? Ушунча президент, депутаттар эмне кылып кайсыл жакты карап отурасыңар? Россия менен Казакстандын чек арасында да 100 ашык мекендешибиз турат. Алар ары же бери кете албай бийликтен жардам сурашты. Урматтуу депутаттар, урматтуу өкмөт, колдон келишинче ушул Аримурттагы чек арадагы чек арадан өтө албай калган кыргыздын жарандарына жардам берүүңүздөрдү суранабыз. Мен ушул жердеги Аримурттагы кыргыз диаспорасынын жетекчиси катары, Аримурттагы ардактуу консул катары колдон келген аракеттерди кылыңыздарды суранабыз. Бүгүнкү чечимди уктук. Казакстан тарап өткөзбөйбүз деген чечим чыгарыптыр. Бирок буга карабай дагы башка жолдорун да издеп, мүмкүн болсо өкмөт тараптанбы, башка тараптанбы каржы маселесин да чечкенге аракет кылсаңыздар. Ушулдардын турган карапайым эл Кыргызстандын, Кыргызстандын жарандарыбыздын бардыгы колдон келишинче жардам көрсөтүүнү ушул Аримурттук диаспоранын атынан, кыргыз диаспорасынын атынан суранам. Ош облусунун Ноокат районунан башка мамлекеттерде иштеп окуп жүргөн мекендештерибиз фонд түзүп, эл сом аркылуу ар кимиси мүмкүнчүлүгүнө жараша акча которуп, чогулган каражатка эң биринчи обсервацияга алынгандарга шарттарды түзүүгө кол кабыш кылып, калгандарын муктаж аз камсыз болгон үй бүлөлөргө материалдык азык-түлүк түрүндө жардам беришүүдө. Бул самалык Ош облусунун башка райондорунда да жергиликтүү элдин демилгеси менен уюштурулууда. 14 дана кровать пациенттерибиз баардыгы бирден запасы менен алып келип коюшту. Муну 14-түк эки комнатты толук толтуруп берди ушул спонсорлорубуз үчүн демөөрчүлөрүбүз. Ушуларга рахмат. Муну 14 эми запасы менен бир запас көрүнөт 15 төшөк көрпөлөрдүн баардык нерселери менен жууркандар толук болгон. Ушул спонсорлорго рахмат. Демөөрчүлөрүбүз кимдер? Сейдахматов Ажи жана башкалар ошолор колдоп жүргөн ушул кызмат жүргөн болдорго дагы рахмат. Иштерине ийгилик болсун. Үйчү улашмалар менен тынч болсун. Рахмат. Алла ыраазы болсун. Элдин массалык топтолуусуна жол бербөө үчүн жарандарга азык-түлүктөр район, шаар, айыл аймактарда тизме менен үймө-үй жеткирилүүдө. Бул тууралуу республикалык штабтан билдирет. Баткен облусунда муктаж болгон үй бүлөлөргө жалпы 183 тонна ун, 1 тонна макарон, 8000 литр өсүмдүк майы, 700 кг күрүч, 874 кг кумшекер берилди. Ошондой эле беткап, хлор, антисептик халат, колгаптар таратылды. Карантин убагында бири ките окуп, экинчиси онлайн курстардан окуп, үчүнчүсү интернет аркылуу машыгып жатышат. Онлайн курстарды жана машыгууларды сунуштагандар да көп. Мисалы, Нуриса аттуу машыктыруучу өзүнүн Instagram баракчасы аркылуу балдарды кикбокс боюнча машыктырып жатат. Аны азыр сунуштайм, ага чейин бул төмөндөгү номерди жазып алсаңыздар болот. Ага ким карантинди кандай өткөрүп жатат жана кызыктуу деп тапкан видеолорду жөнөтсөңүздөр болот. Азыр болсо, балдардын кикбокс боюнча машыгуусунан сүртүмдөрдү сунуштайбыз. Здравствуйте, Нуриса Эже. Добрый день, Нуриса Эже, как вы говорили. Ежедневно делать тренировку. Мы будем выполнять ваше задание. Черт, сабоники, не, тыквон! Сабоники, кине, тыквон! Азыркыга алынган кабарлар мына ушулар болду. Бул чыгарылышты жазуудан кийин кечирээк чыккан маалыматтар менен биздин сайттан жана социалдык тармактардагы баракчаларыбыздан тааныша аласыздар. Аман туруңуздар.